Таза кандуу эки тиш привозной афган кочкору сатууга чыгып атат. Кочкордун сын сыпатына өзүңүздөр баа бериңиздер. Жүнү, мордасы, куйругу бардыгы жайында. Баасы 100 000 сом кеми бар. Каракулжа районунда турат. Келип жеринен ушул кочкор же башка кочкорлорду дагы көрүп өзүңүздөргө уруктуу кочкорлорду алып кетсеңиздер болот. Андыктан калтырган номерлерге чалып биз менен тез арада байланышыңыздар.